Ишкердик башталарда ишкер адам үчүн маалымат өтө жетишсиз болот да. Ошол маалымат менен камсыз болуп турса, жакшы бир насаатчың болуп турса, дагы иш жеңил кетет деп ойлойм. Супаранын практикасында айта турган болсок, биз жаңы Супара башталганда өзүңүздөр көрүп атасыздар, бул этнографиялык комплекс болуп атат, музей, ресторан кылабыз деген максат менен башталгандыктан бул иш бизге абдан кол өнөрчүлөр керек болду. Бирок ошо каяктан издешти билбедик. Анткени мурда ал кол өнөрчүлөр менен мындай тыгыз байланышпагандан кийин албетте билбейт экенсиң да, алар кайсы иш орду кайсы. Абдан кыйналганбыз ошол. Анан бул дагы бир ресторан ишеп атат. Мурда ресторан менен алектенбегенден кийин ал дагы бир кыйынчылыкка турду. Ошонун баарын ар бирибиз өзүбүздү катадан ката жасап атып анан бутка турдук да. Азыр болсо ушул проект жакшы экен, абдан мага жакты, ошон үчүн мен дароо макул болдум. Мен башкаларга жардам бергим келди. Жаңы бир иш баштап аткан болсо, насаатчы катары жардам берип коюуга макул болдум да. Мисалы, айыл жергесинде иш баштайм деп аткан айымдардын баары эле мисалы бизнес окуусу бүткөн жок деп ойлойм да. Баары бир маркетинг менеджмент деп биз мындай эми азыркы термин менен айтып койгонубуз менен ар бир иш жасаганда мындай изилдөө жүргүзүш керек, базарды билиш керек, эмне товар же кызмат көргөзгүм келип атат дегенди аныктап бериш керек, баасын койгонду туура баа койгонду үйрөтүш керек, кандай пландаш керек, кантип ишти жүргүзүш керек. Анан ошол жерде иштеп баштаганда өзү эле болбойт, көп адамдык ресурстар менен иштейт, алар менен кандай иштеш керек. Көп эле маселелер бар, эми ошолордун баарына мындай багыт берип койсо жакшы эле го дейм. Бизнес жасайм деген адам эгерде чын эле ошо оюна ушуну мен колуман келет, ушуну жасасак эл үчүн, мен үчүн, өзүм үчүн, баары үчүн пайдалуу болот деп ой келсе, ал киши уктай албай калат да. Ал киши такыр ошондон чыга албай, ошону эле элестетип, мындай ошол дүйнөгө түшүп кетип, ошону ойлонуп, албетте ошондой уктай албай калган абалга келгенде, ал үчүн мен ушуну жасайм деген аябай эң жогорку бир максатты коюп алган болсо, ал киши тобокелге бара алат да, сөзсүз бара алат. Ошондой аябай туура жогорку максатты койгон адамда сөзсүз келечеги кең болот.